Ошого бир үй белек кылайын деп мен сиздер менен макулдаштым эле. Ошону сиздер таап бердиңиздер эле. Мына ошол үйдү салып бүттүк, Кудай буйруп, насип этсин. Канат эле Кубат, Кубатка мына ушул үй кут болсун. Бала чакасы менен ушул үйдө өнүп өсүп, жакшылап жашап, ойноп күлүп, тойлору болуп, ушул айыл менен, туугандар менен, ушул жерликтер менен чогуу бирге өсүп өнгөнгө буйруп, насип этсин Кудайым. Өзүңүздөр көрүп билип турасыздар, мамлекетибиздеги бүгүнкү күндө жүргүзүлүп аткан саясат дагы ушуга багытталган: ар бир адам үйлүү болуш керек деп. Мамлекетибиздин башчысы, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич дагы кечээ эле, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ошто ипотекалык үйлөрдү ачып берди, Кара Сууда ачып берди. Ошол үйлөрдү 1000дей адамга, Ошто бир 600дөй, Кара Сууда 400дөй адамга үйлөрдү ачып берди. Мамлекеттин жүргүзгөн саясат да ошондой: ар бир кыйналган үй бүлө, үйгө муктаж болгон адам үйлүү болуш керек деп. Баарыбыз ынтымакта болсок. Себеби мен чын эле дилимден айтып атам. Себеби мен айтып аткан балдар да туура айтып атат. Өзүңүз менен биздин айылга кут келди деп эле түшүнүп атам. Себеби бизде деле атка минерлер бар, только эрте берген. Ушул жерден бир айтып коеюн.